Чоңалайдын Унжу Булак аймагында абал туруктуу кыргыз-тажик чекарасындагы чекарачылар күчөтүлгөн тартиптен кадимки тартипке өтүп иштей баштады. Бул тууралуу чекара кызматынан билдиришти. Мындан сырткары тараптар кошумча тартылган күчтү артка кайтарган. Эми эки мамлекеттин ортосунда эң негизги жоопкерчилик бул элдерибиздин коопсуздугу. Мына ушул жоопкерчиликти биз ар дайым сезебиз жана ошону камсыз кылууга аракет кылабыз. Келишимдерди кабыл алынган убактылары ар түрдүү болгон. Бүгүнкү күндө биздин келишим кабыл алынды. Биз кабыл алынган келишимдерди буза элекпиз. Ошондуктан мындан ары кабыл алынган келишимдердин негизинде ошолордун айланасында иш жүргүзөбүз деген ойдомун. Убактылуу эвакуацияланган Карамык, Жекенди, Каратейит, Шибе жана Чулук айылдарынын тургундары үйлөрүнө кайтышкан. Алар кадимкидей күнүмдүк тиричилигин өткөрүшүүдө. Жергиликтүү халк чек ара маселеси тынч, тез арада чечилгенине ыраазычылыгын айтышууда. Эң негизги бизге тынчтык керек, тамактык керек. Заманыбыз тынч болсун. Биздин баардык кылган тилеген ниетибиз шөл. Азыр эми сүйүнүп отурабыз. Чек ара маселеси жакшы жакка чечилиптир. Кайра үйүбүзгө шашып кетип калгабыз эле тынч. Уятта үй жайыбыз бар жобуз калды. Мал Чоңолай районундагы абал жергиликтүү бийликтин да көзөмөлүндө элдерге түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, алардын абалынан кабар алышууда. Эч кандай бир ойлонуп турган иштер жок. Эми мындан аркысындагы сүйлөшүүлөр менен ошо чек аранын маселеси чечилет. Бул жөнүндө эл эч качан да бир жаман ойлору болуп, бир өздөрүнүн бир башка бирөөнүн сөзүнө кирип, же бир ушактарга ашыкча баягындай жалган патриоттор бар, ошолордун сөздөрүнө кирбей, өзүн бир популярдык кылам деп, же болбосо бир өзүнүн бир амбициясына таянып сүйлөгөн кишилер да болуп калып атат. Ошолордун ушак сөздөрүн ишенбеш керек. Чек арада бар тынч. Кыргыз-тажик чек арасында эки тараптын мамлекеттик комиссиялары Кыргызстан менен Тажикстандын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагалары жолугушуп, эки тараптуу протоколго кол коюлган. Протоколдо 7-8 пункттан турган келишимдер көрсөтүлгөн. Анда эки тарап тең чек ара посттордун 3 чакырымга чейин артка тартып кетүү, аскер күчтөрүн, аскердик жабдууларын өзүн туруктуу жайгашкан жерине кайтаруу жана штаттык чек ара нарядын гана калтыруу. Бул тилкеде жайытты колдонуу боюнча чечим кабыл алынды. Мамлекеттик чек арадагы бардык аракеттер тараптардын тең төрагалары менен алдын ала макулдашылып жасалууга тийиш. Тараптардын чек арада наряды жүрүн турум эрежелерин сактоо. Жалпыга маалымдоо каражаттарына эки тарап макулдашкан гана маалыматтарды берүү. Топографиялык жумушчу топтун жетекчилерине кыргыз-тажик чек арасынын номер 12-2 тилкесинен номер 12-9 тилкесине чейин тактоо иштерин тез арада бүткөрүү тапшырмасы берилди. Чек аралаш жашаган элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүү, тараптар түзүлгөн протоколдун ар бир пунктун дыккат сактоого макулдашты. Белгилей кетсек, 4 июнга караган түнү саат 3:00 чамасында тажик тарап Чоңолай районундагы Унжу Булак аймагында такталбаган жерге 1000 метрге чейин кирип келип, контейнер кое баштаган. Ошол эле учурда тажик аскерлери автоунаа жана жеңил брондолгон техникалары менен топтолгону байкалган. Кыргыз өкмөтү муну менен буга чейин жетишилген. Кыргыз тажик чек арасын демилитациялоо жана демаркациялоо иштери боюнча өкмөттөр аралык делегациянын келишими бузулганын белгиледи. Самара Асанбай, Эдил Алиев, ЛТР, Ош облусу.